уна мамлекеттик мекемесінде коррупциялық схема анықталды деп билдирди башкы прокуратураның басма сөз қызматы маалыматка ылайык ош прокуратура прокуратурасы тарабынан жүргүзүлгөн текшерүүнүн жүрішінді уна мамлекеттик мекемесінің ош шаары ойынша бөлімнің қызматкерлері жеке пайда көру мақсатын көздіп расми документтерге жалған маалыматтарды киргизүү жолу коррупциялық схема түзішіп чет өлкөдөн келген ұналарды мыйзамсыз қаттап келишкендиктер анықталды кыргызстандын аймағында оң рулды ұналар каттоого алынбай тұрғандығы мыйзамда көрсөтүлгөнү менен унаа мекемесінің ош шаары боюнча бөлімнің жооптуу кызматкерлери жогорудагыдай эле мыйзам бузуу менен ұнаны алты унааны каттоого алышып мамлекетке 14 миллион үч жүз кырк жети менен ош шаардық прокуратурасы тарауынан бұл факты жазык кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана кызматтык жасалмачылык беренелери менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып сотко чейинки өндүрүш иши башталды